Так, Достукка качан барганыңыздан бери чыгарып койду. Мына сиз Баткенге болгону, мына менде так справка, бул тактасаңар болот. Себеби бул мен жүрөгүмө тийди сиз айткандай. Ошондон бери мен бир сөз айта элекмин, бир дагы интервью берген жокмун, бирөөгө сөз дагы айтпадым. Бүгүн айтайын деп атам, мен бүгүн жарылайын деп атам, уруксат берсеңиз. Орусчасы экен, окуп кое берейинби? Султанбай Айжигитов в период с ноября 2021 года по март 2025 года территорию Баткенской области посещал всего 9 раз. За это почти 5 лет. Всего 5, 9 раз. Он после трагедии 2026 года, 22 года, после 16.09.22 года ни разу не посещал Баткенскую область. 22 жылы 16 сентябрь, билесиңер да, кандай трагедия болду. Ни разу не посещал. Даже Кыргызстандагы канчалаган ар түрдүү биздин аймактарыбыздан, буягы Нарын, буягы Көл, буягы Талас, Чүй, айтпай эле коеюн, бүт жерлерден, Бишкегибизди айтпай эле коеюн, түштүктөгү облустарды айтпай эле коеюн, баардык эл Баткенге барып, ошондон кийин жардамын берип, чуркашып, ошо элди колдоп, моральный жагынан, материальный жагынан, финансылык жагынан солдаттарга жардам беришип, колунан келгенин жардам беришти, туурабы? Ал күндөрдү эстен чыгарбагыла, туугандар. Бул күндөрдө Султанбай Абдырашитович бир да жолу барып койгон эмес Баткенге. Мына, пожалуйста, справка турат, бардым десе айтсын. Бир дагы адамга жардам берип койгон эмес, бир дагы солдатты же бир дагы ошол жердеги жаранды моралдык колдоо кылган эмес.